Dünyanın 7 kerimetinin bir kerimeti var. Memleket şunda da керемет мемлекет пе? Кескелген араб мемлекеттеринде агымдар өтө көп. Динди саясаткерлер, неше түрлү алпаут күчтөр өзүнүн максаттарын колдонот да. Биздин сапарыбыздын басты максаттарынын бири Мысырга окуйм деп келип, опугу жеп калган азаматтарыбыздын маселелерин өңүлүү. Бул убакытты боска жоголтуу жана көптөгөн кауп-катерлерге тап болуудун жогору ыктымалдыгы. Намаз 14 жашында бастадым. Көп нерсени билмедик. Аляскар бул маселенин алдын алып шешимин тапты. Мысырлыктар Ханафи немесе Шафии мазхабын устанатынын билмейди. Мына бизде уктайтын жерimiz ошо жерде, жана ошо жерде сабак окусак да болот негизинде.